Саякбай Каралаев жөнүндө кеп сала турган болсок, бул өзүнчө бир жаткан чоң жумуш. Эмне үчүн дегенде, Каралаев деген ысымдын өзү азыркы муундар үчүн чоң тарыхый маани берип, мунун аркасында улуу Манас дастаны жатканын дароо түшүнөбүз. Мына ушул Каралаевдин биздин заманда, биздин тушта Манасты ушул Манас бойдон тирүү алып келип, көз алдыбызга сүрөттөп, өзүбүздүн аң сезимибизге терең из салып кеткенине мен абдан ыраазымын. Дагы улам эстеген сайын ушул адамдын улуулугун көз алдыма келтирем. Манастын тарыхын, Манастын жөнүн сүйлөй турган болсок, Каралаевсиз ал сөз болууга да мүмкүн эмес. Албетте, Каралаевден мурда да болгон улуу манасчылар, көз өткөндөр, мурдагы муундардын өкүлдөрү биринин артынан бири тизилип келген чыгар, тарыхта изи калган чыгар. Бирок биздин аныктап көрүп билип калганыбыз Каралаев. Ан сайын Каралаевден мурда болгон манасчыларды элестетебиз, анткени Каралаев ошолордун кандайдыр бир уюткусу, ошолордун калтырып кеткен биз үчүн чоң дүйнөсү, мүлкү. Ким билет биринчи манасчы ким болгонун? Биз элбиз, журтпуз, биздин да басып өткөн күрөш жолубуз бар деп сезип, элдин башынан өткөргөн тарыхын биринчи болуп ким ырга жамактаганын ким билсин? Балким, ал 40 чоронун биридир, балким, кабарсыз бир жылкычыдыр, койчудур. Айтор, биз аны эч качан биле албайбыз. Бирок Манас эпосу алгачкы башталганында сызылган булак өңдөнүп, кийин жүрүп отуруп, доордон доорго көчүп, ооздон оозго көчүп, дайра болуп, улам барган сайын көбөйүп, күчөп жетилгенине шек жок. Мындай алп нерсе бирден бир жарала албайт. Бул алп чыгармага кыргыз журтунун нечен нечен катар муундары эмгек сиңирип, буга өздөрүнүн эң мыкты таланттарын, эң мыкты ойчулдарын жууруштуруп жумшап келген. Барган сайын, кылымдан кылымга өткөн сайын Манас эпопеясынын өзөнү тереңдеп, жүрө бара илимдин күчү менен өзөн деңизге, деңиз океанга айланган. А түгүл эпос Манас, Семетей, Сейтек болуп бөлүнүп, ошол ар бир бөлүгүн билген, айткан кишилердин өздөрү манасчы, семетейчи болуп адистешип кеткен. Мына ошол бизге аттары белгилүү 19-20- кылымдагы дөө манасчылардын бири биздин замандашыбыз, биздин касиеттүү карыябыз, биздин сыймыгыбыз Саякбай Каралаев. Саякбай Каралаевдин заманындагы Манас жогоруда айтылгандай океан доорун сүрүп турган чагында бизге туш болду. Мына ошол миң жылдаган тарыхый энчини Каралаев баштан аяк өздөштүрүп, баштан аяк түгөлдөй жат билип, кыргыз элинин өлбөс өчпөс төл чыгармасынын жалындаган жарчысы, тынбаган ырчысы, талыкпаган күлүгү. Адам баласына эң бир сейрек туюучу ошол элдик энчиден бир да кыл жоготпой, бир да сөз унутпай, бир да боегун өчүрбөй Каралаев биздин улуттук маданий казанабызды сактап, ошол казанага чыныгы художниктерче жанын, канын берип, аны дагы да байытты. Биз үчүн 20-кылымда Манас менен Каралаев ажырагыс нерселер. Кыргыздын гениалдуу эпосу үчүн кимдин жүрөгү сыймыктанбайт, кимдин төбөсү көккө жетпейт? Ар кимибиз бала күндөн тартып Манастын кызуу деми менен далай эргип, далай термелип, көп шыктанып келе жатабыз. Биздин искусствонун баардык дээрлик тармактарында: музыкада, операда, прозада, драмада, куурчак оюнунда, балетте, кинодо, поэзияда Манастын түгөнгүс күчү, Манастын эмоциясы, гармониясы, анын реализми жана символикасы, анын фантазиясы жаңы чыгармачылык түрткү берип, терең из калтырып келе жатат. Мындан ары да биздин искусствонун өнүгүшүндө Манас эпосунун ролу көбөйсө көбөйөт, бирок кемийбейт. Чынын айтканда, бул чексиз океандай болгон мейкиндиктин биз четин да ой пайдалана элекпиз. Манастын тереңинде али нечен нечен укмуштуу образдар, укмуштуу сюжеттер, кереметтүү картиналар катылып жатат. Манасты күпүлдөтө айтканда, көз алдыбызга көк жал Манастын өзү келе түшкөндөй болот. Боордош казак элинин улуу жазуучусу Мухтар Абезов Каралаевди жанындай көрүп, аны азыркы замандын Гомери, 20-кылымдын рапсоду деп атап келер эле. Бирок Манастын түгөнгүс кербенин жетелегендер нечен нечендер болгон, миң жылдаган жолдор басып келген кербен. Ошол аты белгисиз кеткен, бирок элине, журтуна, анын руханий дүйнөсүнө кызмат кылып кеткен улуу манасчыларды биз мындайча айтканда те кандайдыр бир чоң жоокер, белгисиз кеткен чоң жоокерлер катарында көз алдыбызга элестетип, анан ошонун эң соңунда биз үчүн ушу көзүбүзгө бадырайып, тирүү көрүнүп келген Сакемди ошолордун символу катарында сезип, оюбузга дайым тутуп жүрөбүз. Башталаса атаңардын жумугун арчиттин кузгуну калкулунун калган сөз, калаяк кагылган сөз, эл узунан калган сөз, эзелден бери зур Манас, эл узунан калган жер. Акмаралайда буйгулуп душманга салган чуулган, чоң Алтайда туулуп, энеси төрүп койгон жер, өзүң көргөн Маназдын телегей тең чыгып, шайкалдаган жери чыгып, маралың карама бой кылып, манюгтай душмандын бет алганын буйгулуп, канга ярап катыккан кабылламан азаттыккан, түгөнгөн сайын түбүчөгөн, түбүнөн бери күчөгөн, өлгөн сайын өчүгөн, өзү мыктуу күчөгөн. Мун ошондо ялган сөз, калаяк оозго салган сөз, журттун эл күтүп, эрешен болуп, Манас жер ааламга ошондой күн болуп, кече каралып калып, каныкей жетим калып, Семетей кеч ушинтип турганда, өзөктөн күйгөн өрт жаман, өздөн чыккан жоо жаман, калчыга чалган боо жаман, айылдан чыккан жоо жаман, абыкөгө хейкарам, чыйыт кочкор төрт арам, бабеден айтып, эл тилеп, эми Манас өлдү деп, эми бизге чын жалган дүнүйө чындап берди деп, күн өлгөндөй күрпүйүп, абыкөгө дүмпүйүп, тагы ошентип турганда, атаңдын көр дүнүйө. Семетей балтыр бешик кезинде, балапан бала чагында, жутум талпын элек табында, калк кейилип кайрылып, ушул кезде Семетей атасынан айрылып, кайран энең Каныкей Бата өлгөндүгүн билгизбей, атам тилек салар деп, кеп урдум да кулмур деп, кээде жалган, кээде бар, кызы таңдак диние бозалатып болгонун, боз карчыга чолпонун белекке калган Семетей эрешен тарса булулун атасынча болор деп, кубат кылып баланы, куп токтотуп сананы, тырмактытып бет тытып, мына ошондо Каныкей кара күйүп, кан жутуп, катуу кайгы болду. Эми карк чуркурап, журт шуулап, Манастан айрылып, барыбыз сопу болдук деп, калайыктын барыйлап, аксакалды карыйлап, журт чуркурап, чулкуруп, кабырга сөгүлүп, 61 000 сама эл башына көрүнүп, эми кала кара туман сулады, оң жагында оюл бар, кыр жагында кытай бар, кыйрашкан душман бар. Кабылан көзү жумулду, кан терекен кыргыздын түн эмне болду деп, алакандай эл элек, айкөл кандан айрылдык, күн эмне болор деп, ачагар чууга сыр найза, айкырып душман кол салса, ошол кезде ким сактайт? Кабыландан айрылдык, карлан кыргыз белгисиз, эми мындай болдукпу, күн эмне болду деп, аксакалды карыйлап, эрендердин барыйлап, мына ошондо карасаң, өзөктөн чыккан өрт жаман, өздөн чыккан жол жаман. Ал көгөбөш арамдар, атаң көр динине, кабыландын барында чалгысы жүрчү көзүндө, чамасы келсе чалганы жүрчү көзүндө, атам кыңгырты жүрчү сөзүндө, кыягын тапса бул арам кылганы жүрчү өзүмө. Төрмө кулдук касабы, төрт күндүгүм чачабы деп, ошондой бир эки балтыр бешик жетимим бала эмне болот деп, кайран Каныкей бүдүнүдөй көзүнөн бөлөк эле бөлөк жаш кетип, каракатай көзүнөн камчы бою жаш кетип, санаасы санга берилип, көзүнүн жашы төгүлүп, кара ниет Жакыптын душмандыгы көрүнүп, катуу каналга мүшкүл күн болдуң, ай караңгы бир көчөтүн ушундай экен деп, асылынан айрылсаң, аркасынан кеткенде атаңдын көрү көрдү күн ушундай экен деп, ошол кезде Каныкей кара күйүп, кан жутуп, ошо катыганы байлап, сананы медер кылып, бир эки өлгөндө көргөн Семетей ошол балтыргыны бешик баланын ошондо карк чуркурап чутуруп, ай караңгы түн болуп, алакандай кыргыздын айкөлүнөн айрылып, көргөн эле күнү болду, кара кийип, калк кейип дейт, ошого атыгана мүшкүл болду эми. Энең ак бурчу козуңдур деди, атарга дүрбүшүм деди, мына ошондо байбиче атты карап тур деди, атаңдын көрү дүнүйө тозо болгон учукта, жер жүйгөлгөн тумшукта, кең Кырымдын оюнда, Кара деңиз боюнда оргуп оргуп чаң чыгат, оргуган чаңды көргөндө. Энекеңен жан чыгат. Атаңдын көрү дүнүйө болгон караса, атасынын ак тулпар, ак тулпардын чаңы экен. Анын артын караса, чоң кашкадай мал экен. Мунун артын караса, чоң күрөңдүн чаңы экен. Караса, көзгө күлүнбөйт. Анын артын караса, кара кашкан аргымак, аргымактын чаңы экен. Адам башын жерге салыптыр карагандын төрт аты. Ырак чыгып алыптыр. Караса, көзгө илинбейт. Кара баскан тай тору кайда экени билинбейт. Маңдай сөгүм ак эле батырдын көзү өткөндө күн көрөнүп тайык эле дүнүйө эмне болот деп, кабырга сөөк сөгүлүп, көздүн жашы төгүлүп, 63 000 өлүм өт жагына көрүнүп көрүнө турган себеби эбин тапкан элек эшилден калган Семетей канкейинен экенин биле элек. Ол уяттын коргон бат экенин биле элек. О дүйнө кеткен Манас ата экенин биле элек. Аркайган Ала Тоо бел экенин биле элек. Күндүзү кымыз, түнү кыз, күлкүлү кыз, мурожур эл экенин биле элек. Энекеси Каныкей тайганы кейбин издеп келгендигин биле элек. Талаагынан качып, жөтөнтүп келгендигин биле элек. Өзүң көргөн Семетей атаңдын көргөн дүйнөгүн жан көрбөгөн талаадан жараткан Кудай кантейин арам өлөр бекемин жазадан чыккан баламдан деп. Ошондо Каныкей атаңдын көзөндө көп сана, көзүнүн жашын мол сала, жесирликтин мүшкүлүн кайра менен Каныкей көтөрбөс нечаро ерми чөлү кара бет каралган койрон көз кайрылып ачып ал деме көзөнөдөй көзүнөн белек белек жаш кетип. Ошо Каныкей чырбыйлап, чыркырап, чыңгылдайлап, буркуроп, чыгырыгын мерип, чың өзүнө жиберип, чыркырап дүрбү салганда, жан баспастын боюнда, ит торпунун жонунда келе жатат тай тору 60 аттын соңунда. Желгенине жел жетпей, жетик чуркап алыптыр. Арандай аз ачылып, кан аралаша көбүк, омуроо чачылып, куландай кулак жапырып, куюндай жерди сапырып алган экен тай тору. Бир жакшылыкты уйтка кылайын, тай тура түшүп, бүгүн жесирин гана күнүмдү уйтко каалаганда башыма кадыр түнөңдү түн барга каралдыгылар жетимди бүгүн өлбөй эле көрөр күн бар. Мына ошондо жеңекең чыңгырып дүрбүнү жана болгон ал деле, жана дүрбү сал деле. Атаңдын көрү дүнүйө сакалы саада кабындай, оозундагы жилдеби көрүктүң оттун жалындай, көркөмүн көрсөң момундай, кирпиги жалын, көзү чок, кишиден андай шумдук жок. Аяламды шаштырып, алдындагы чаңгылат алдаң жата бастырып, жай жарагын жайланып, кымсыз кылыч байланып, койро жашыл булуттой кар бетинен айланып, бабала кабыла маназган коршер акула менен арбайып, атаң Манас дардайып өзү сүрөп алыптыр. Муну көрдү чор денең ачай кыргыз сүрөн так ошондой салыптыр. Чын Маназды көргөндө кайра энең Каныкей, кайра Манас тирилип келбей калган эмеспи, 12 жылдыздар болуп көрбөй калган эмеспи. Чын арбакты көргөндө канжыгаңа чала кет, кыраңын түрөм мала кет. Атаңдын көзү аруудан көйнөгүм тарс этпейт, мойнума талыктырбай көк жал тарта кеттим койнуңа деп. Ошондон энең чыңырып үндү салды эле чынардай болгон ак бетти. Ошондо жулуп эле жулуп ал деме жулганда караган кетип, энекеңен ал кеттиң. Ак корсукту жоргулуп, ак корсуктун жанланган аралашкан жаш сийип турду чорголоп. Энекеңди көргөндө караган ыйлап, жан ыйлап, көргөн жандын баары ыйлап, ыйлагандын барысы өз кайгысын жеп ыйлап, ай караңгы түн түшсө түн ушундай деп ыйлап, ар кимден кетсе асыл жан артта калган билемин күн ушундай деп ыйлап. Атаңдын көрү дүнүйө буяк жагын карасаң, сары талдан сайдырган талы калган бежинге, сап алтындан жасаган тагы калган бежинге, узун бойлуу, кең далуу ары балбан, ары шер, ай саралаңа минип азызгандын Албамбет алакең сүрөп алыптыр. Аны көрдү шор денең сол жагына караса, көк күйген көк ала сундуң ат минген ачай кырык сүрөн ала кайрык жүз найза Акбатайдын чурагы. Ошол кезде бир эки аламды уйгулган арстандын бирөө чымагы ада сүрөп алыптыр. Аны көрдү шор денең, аны көрүп сөгүлүп, көңүлү бөлүнүп, көздүн жашы төгүлүп. Мына ошондо байбиче атаңдын көрү дүрбү салып караса, ошо кеңизден сенин жонунда келе жатат тай тору 12 аттын соңунда, куландай кулак жапырып, мындай жерди сапырып алган экен тай тору. Оң кулагын жапырып, олуп жерди сапырып калган экен тай тору. Эңки ички киргенде. Эрикте колу сайылып, өрт аяна бергенде жалгыз жайылып калган экен. Тайтору кечеңинен чыркырап, кейип пыркырап, бир жакшылыкты деп айланайын, булатым, жесирликти жууп деп, кыймаладаган түн барбы, кыргызды көрөр күн бар деп. Мына ошондон кийин экен кече Манас өлгөндө, Манасыңдын сон дүйнө кечегиттер билгөндө, өзүң көргөн энеңдин чын эсебин тапканда, чыркыратып энеңдин эмчегин жара чапканда, мына ошондо бир эки адайган кара башында канды бети жыртылуу каңгырып энекең айрылып калган Маназдан 32 жашында. Кайран энең канткей аябаган демекти сала келген эмеспи? Маназдын ак келтесин таба албай, Алмамбеттин сырбараң таяк кылып, талаздан жесир калып, Маназдан бир кереги тиер деп, энекең ошол кезде жанакы кармай чыккан эмеспи? Адыбай төртөө экөөнү энең жайлай чыккан эмеспи? Атаңдын күлү айдалыгы аскана, Алмамбеттин сырбараң ала караса, олоңдун учу тартылбай, опсуз деп калыптыр. Сырбараң 12 жыл аталбай, атаңдын көрө дүнүйө муну көрүп, энеңдин көзүнүн жашы төгүлүп, алакеңдин барында айланайын сырбараң, ээсинен калган сен жесир, элинен калган мен жесир, алакемдин барында асынганда жарактык айдалынын айнеги, айкашкан жолго салганда аманатжандын эрмеги, ойногондон кочогур, чындаганда кой чагыр, каарланса топ топ бузар кадимкидей сырбараң, эсинен келген сен жесир, түн ушундай экен деп, ким эсинен айрылса, күн ушундай экен деп, берен энең каныкей дүнүйөгө жаралып келген энең эмеспи? Кыз кезинен бир эки ак келтени тазалап, ажыз болуп мылтыкка көнгөн энең эмеспи? Үзүлгөнүн кубулап, чачылганын көп жыйнап, кабылан атаң Маназга берген энең эмеспи? Атаңдын көрө дүнүйө өзү алба мыкты сырбараңдын ызына ошол кезден кийин экен чоң кыргыңды тык деме, кыргы менен кыргылап, ургу менен ургулап, тарткы менен тарткылап, тазалап ичин арткылап, ичи таза болгондо кутудагыларына кармай калып, көмөрүп, күркүрөтө чөгөрүп, дүмбө менен дүмбелеп, бакылдата сүмбелеп, бататарын чойгулап, баладай болгон кундакты акан кынын кашына энекен карса карса койгулап, кийимин чалкалап, кулактан чыга түшкөн дарыны тырмак менен талкалап, кытай отуп боордош кырып ийип, чок коюп, мүлдесинен от коюп, көөдөнгө батпай, санаң эненин көзүнүн жашын талап, ошол кезде эки тай торого көз салса, кең мойноктун жонунда келе жатат тай. Адам жок, атаңдын күнү иймегин көп жарандын көнү үчүн жоголуп кеткен атаңды жомок кылдык, эрмекке байыркыдан которуп, жомок кылып, эрмекең атаңдын бүгүн кайран энең каныкей улуу туруп, оң тетиги теминип, чыркырап чылбыр алганда, бооретке салганда, аранда ачканда, алып келип чылбырдың оңуроого баскандан, атаңдын көрө жылаңачкыдыр жашайдар жылоолуктан ал деми кырк кыздыр Ниязы кыйкырымынды салды эле, бир караса, бир киши болуп барат энекең, бир караса, 1000 киши болуп барат энекең. Энең чылбыр алганда, бооруна салганда, тегиз жерден күйгетти тегип алган энекең алган жерде туратты бейчараң, тебетейдей сүйлеттиң. Чоң кашка менен чоң күнүң экөөнүн катар адашып, тоо жоголгон урчукта, томурайган тумшукта, кең букардын жээгинде, багара кумдун чөлүнө жакын кирип барганда, кирип барып тайтору ошондон ак тулпарга жанашың, көөдөнгө батпай сына кайран энең каныкей көзүнүн жашын тала, жешилдиктин мүшкүлүн энең көтөрбөй коет бечара. Атасынын ак тулпары бети кара мал эле, бейли кара жан эле, чуукканда сөгүлгөн, чуркаганда кара жер кат катынан бүлүнгөн, аяк аякта шашпаган, ай караңгы бүркөдө бир изин ката баспаган, тотудай куйрук чубаган, 90 күндүк чөл болсо токто бербей чураган, бир тозоку мал эле жеткизбей кетер бекен деп, атаңдын көрөй дүйнөгүн кээде күлүп, кээде ыйлап, тилеп чыгып барат ат бир чыгарын торунун. Сүрөп кетип баратат. Кайра энең, канекей, атаңдын көрү дүнүйө. Ошо элге барганда атасынын ак тулпар, чоочуганы бу тулпар. Ошо ак тулпар кыйын мал болгон, атаңдын көрү дүйнөгүн мындай кыйын ат болгон. Ак тулпардын айынан эмиң 12 гана күйө жат болгон. Кардагы кара чөл. Сүрөп кирип барганда кудай кылган ошо жер. Томуктай болгон тобол жок, токунчалык тоо жок, курсун тийген чийин жок, суу кылган. Казгалды сагар кан кара карган учканда канаты чөлдө талыккан. Кумга койсо казаны куркурай чыга кайнаган эт болуп бирер суу калбаган. Ойноп жүргөн. Ошол кезде бакайган эчки тонун этинде, жаргакшынын көтүндө, сакалы кудай агында. Ошол жылы барбаса өлө турган чагында атаңдын көрү дүнүйө кадимкидей көк чолок бир жүрөт. Бакайган өзүнүн башын коюлап куруп жүрөздөр, бакай, кадимкидей береки ото жүрөздөр. Бакай, атаңдын көрү дүнүйө төөлөр кайда кеткен деп жоктоп жүрөздөр. Бакай, көп жалдын барында көксүн суусар берип, кимдер ыргап келген кабыландын барында, ким күркүрөп жүрбөгөн, жаңа ажал жетип өлбөдүм. Алыс жатар кысталак дүниеге жетпедим, айкөл мына залажат астына кетпедим. Огуң гени кошолдук болгаймалы дагы жок, атаңдын көрү бакайгандын багы жок. Ушул кезде бир эки той жебейин, ок жейин, тойуна кайдан кайрылдым, той жейин деп жүрүп, желмаяндан айрылдым, желмаяны кошо жок. Болотум, болотум кокуй, желмаямды жоготтум кокуй. Ошол кезде Семетей салодон салом элеким ажездой. Анда бака алейки салам элеким, балам. Жалпак өркөч кара нар башының алтын нокто бар. Бүгүн желмаяндан айрылдым, балам. Желмаянын сурасаң, манадан калган мал эле. 95 асыйчак эле. Ошо манас өлгөндө көзүнүн жашын иргизип төгүп алган желмаян, өйдө турбай өкүрүп чөгүп алган желмаян, көзөдөн жуулуп чөп берип, көнөк менен суу берип багып жүргөн мал эле. Канатыман кайрылып, желмаяндан айрылып, көзүсүн көрбөй турган кулуну, ушул кезде мен өзүм өлбөй турган кулуну деп, ошондо бир эки желмаян токтоп эл, бакай, агар өңүр суу бар, эки көздөн аккан жаш омургу бар. Ошол кезде бакайдын эски тонун этинде, жаргакшынын көтүндө, сакалы аягында, анча бала барбаса ошо өлө турган чагында астындагы мингени илгеркини сурасаң, жалды кызыл, жалды көк, жайнап турган көк тулпар жалгыздыктан айрылып көк жолок атка конуптур, жаман атсыз болуптур. Ошондо моминтип желмаян деп кыйкырып ойлоп турат бир адам. Ошол кезде Семетей энем, канекей, айткан кеп эле: атаң бакай көк жалдан артыгыраак деди эле, үзүлгөнүн улаган, чачылганын жыйнаган даанышман деди эле, көзү көргөн даанышман. Көп жыйындын ичинен бакай жеке чыгат жарыштан, чын жанышман деди эле, чын жанышман эр болсо, мен жолдош кылып алайын, карып бакайды калжыратпай кетпей курмандыкка чалайын деп, ошондо бир эки өзүн көргөн Семетей кудай бетин көргөзбөй көк тулпар оозун бир. Ошол кезде бир эки менин жайым сурасаң, о балам, урааның ким, жайың ким, балам, аштык салган жериң ким, туулуп өскөн элиң ким, балам? Эй, жеримди сурам нетесиз, ага, мен элсиз адам дейсиңби, элимди сурам нетесиз, элсиз адам дейсиңби, жаналы кара чуулумун. Сенин маназың барында коконго курдук салыпсың, марабаң чаап алыпсың, оганды чап дилдал. Эй, кара көзгө миңди алып, билге жүктеп дилди алып, атаңдын көзү менин эжеме көрүп аял. Тору жилик тай бербей, тору жилик тай бербей, тору жилик эт бербей, тоңсозду тартып алыпсың, ат көтүнө салыпсың, олжо катын кылыпсың, ара жерде тунулсуң, эми маназың да жок, көнөсүңбү жезеке, атыңдагы көк чолок. Жеңкетайга быйыл жыл бересиңби, жездеке? Деп ошондой деген соң, көнөйүн, балам, көнөйүн, көнөйүн, балам, көнөй. Көз ойлосоң, эжеңди, балам, көт акысын берейин. Кайран бакай кор болуп барганда көрдүк э, башымдагы суу сөрбөй чөп болгондо көрдүң э, мээнетим мен дөөлөтүм, балам, көп болгондо көрдүң э. Сенин назым барында ээлеп турган кезиңде, атаң карашты чапканда, чын эсебин тапканда, эжеңди тартып алганмын, ат көтүңө салганмын, айталада кылганмын. Ошол кезде бир эки эки согуп туңганмын, момо мынтип турганмын. Көнөйүн, балам, көнөйүн, доолап турсаң, эжең көт акысын берейин, берейин, балам, берейин. Көк чолок сизден садага сүйүнчүгө берейин, берейин, балам, берейин. Келмей көрдүңбү, жаман уулун байтайлаган кошо берейин. Эй, кулунум кече каралып кетти, каникей, качып кетти Семетей. Атаңдын күнү жетим калды Семетей, жесир кетти каникей. Букардан кабар чыктыңбы, букар жактын уктуңбу, балам? Алты саармалган аяк жагы коканган, үстүндө бар Самарканд кежигеси кең букар катарлашар эле. Кербенчи келип турчу эле, улуп атчу эле. Жетим кеткен Семетей, баладан кабар уктуңбу? Көнөйүн, балам, көнөйүн, турган калың мал бүткүл бойдон кара баш, балам, сага берейин. Бүгүн канатымдан кайрылдым, желмаяндан айрылдым, балам, сүйүнчүгө берейин. Букар жактан чыктыңбы, эй, балам, букардан кабар уктуңбу деп. Эй, уктум, жерден уктум, укмак тумак букардын так ичинде чыктым. Кече сегиз ган эли жыйналып, 80 катар той кылып, адамдын канты согуп, адам кайнап, топурак асман кучуп топурап, мына ошентип турду дейт. Атай туру чыгып байгеге, баш байгесин алып дейт. Муну менен канекей бир тирилип калды. Өзүң көргөн Семетей Кокондон чыгып, Төбө балбан Букардан чыгып, ак балбан эки балбан кармашып, 12де Семетей Төбө балбандын бир колун такыр сууруп салды эле. Келген жеп кетти, келгендердин баары сен мына көк өлбөй калды деп кетти. Калыңга сатуу болду, калаакка качуу болду. Так ошентип турду элең, ыраазы боло албаган, рахмат айткын кудайга. Өзүң көргөн Семетей, атаңдын күнү үйүндөгүн дагдырып жетип, көмүлтүп, кабыргадан кагынып, как бөйрөктөн чамынып, адам таппас тартип, Семетей өлдү деп уктум. Кара кеп кан жутуп, байкуш канике өлүп алды деп уктум. Чоң энеси чийилди, талкан болуп жок болду деп уктум. Сакалын тыркырап, караган ыйнап чуркурап, калың элдин баарысы болбой калды деп уктум. Кайгынын жолу өтүп кеткен балага курандан башка айла жок. Келдин, жездеке, жездеке, куран окуп коелу деп ошондой дегенде, өзүң көргөн зорбакай сакалды булкуп ыргытып, мурту жулуп ыргытып, өзөн, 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 өзөн конуп калды. Алам көрүңдөн айрылып эле өзүң менен доңчоң болсун, балам, бышарыңан айрылып эле өзүң мендей болуп калдым. Демиң суутун, балам, күйүң жанып чокко түш, балам, сакалыңан ажырап, мен өңдөнүп отко түш, балам. Бозолатып болуп качып кеткен чол болуп, жашыңда сапар баштадың, алакандай кыргыз журт, муну кимге каран таштадың? Бул эми кайдан көрөйүн? Өлбөй тирүү жүргөнүм Семетей келсе деп жүрдүм, өз кайгымды жеп жүрдүм. Оңой башында чолпонум, ардактаган солтонум, күйөнүм, сенден айрылып өлбөй кантип калам деп. Өзүң көргөн зорбакай алашамай шамшарды кындан суруп алар да, кыйшыбөгө салар да. Өзүң көргөн Семетей алтын жак айбалтаң ала коюп эмерди, кан дегизде канжарды колунан кагып жиберди. Мына ошондо бакайган атаңдын көрүнүн ого куйгандай кишисиң, маназ менен сенесиң. 12де жаш болдуң, көркү кандай болуучу, көкдан маназ берендим. Берки кандай киши эле, өзү кандай киши эле, көзү кандай киши эле деп, ошондо Семетей дагы карап тургондо, коён окуйлап ачып, бакай которуп карасам, көзүң көргөн Семетей баш терге, баш терип баптап койгон эметей. Атаңдын көрүгү жегиндигине жер терисин каптап койгон эметей, көкчөнүн көзүндөй көк. Манас өзүм деймин, ошондо Бакайган айкыракты ала торой баланы томуктай болгон эр Бакай ат үстүнөн кучакка келип алып ал деме бооруна сал деми бекем качып келгенде чымындай жаны чыркырап сүбү жастады. Бакай кылдын кармашына чыдабай, ошо бала буркурап, "Окуй абам, өлдүм" деп, кыямат жүзүн көрдүм деп, кабырга сөгүм сөгүлүп, көңүлүм бөлүндү деп, ошондой дегенде анан койду зор Бакай. Чоң күрөштүн боюнда атаңдын көрү дүнүйө кырдан четин бөлүнөт, кызарып чатыр көрүнөт, кызыл тазыл кушма шер, кызыкты көрсөң эми көр, кыздын аты көрүнөт, асмандан түтүн бөлүнөт, айы талпак аккуштан азамат аты көрүнөт, басмай улуу басылуу, көрпөчөсү таратылуу, күзүгүр кылган гүл азык, жан жанында аратылуу. Бул кызыкты карасаң, толуп атат тамашаң, 30 келин, 30 кыз оюн баштап атпайбы, ортосунда Айчүрек атаңдын дүнүйө казкалдактай калбактап. Карды көр да этин көр, кар үстүнө кан тамса, кандан кызыл бетин көр, шекерди көр, сөзүн көр, алтынды көр, өзүн көр, бели тутам бейтайдай, белгилүү сулуу бейталай, мунун өзүн сурасаң, казгалдактай сөгүлүп, дүнүйөдө көрүндү, көрө калып көк жалдын көп көңүлү бөлүндү. Эй, оройлу жаман баласың, адам кечиди өзгөрүнсө, келбей жатып аласың, ушинтип жүрсөң абаңды бир балага саласың, селкинчектепкен кыз болсо, селеңдеп ойноп каласың, ушинтип жүрсөң бачагар, мени бир шумдукка саласың, кечүүнү качан чаласың, кеч сүрөттүп аласың, кечүүдө кербен көрүнсө, келбей жатып аласың, деп ошондо бир эки күлөшөн тартып күйлөнүп, өзүң көргөн Гүлчоро, Гүлчорого сүйлөнүп, каарланып дүпүлдөп, кыйкырыктан жан чыккан, Кымбат төрө кабылдан, атасы Манас көк жалдан, артык турган эр немең, кала көдөн шер немең, эми бардыгы барбактап, күрөшөнчө күйлөнүп, Гүлчорого сүйлөнүп, күркүрө кирип барганда, тийген айдай сөгүлүп, айдай бети бөлүнүп, ботодой көз көрүнүп, оймок ооз, буто көз, огуштаган кара көз, кырмызы көйнөк Айчебел, булса жылдар жыттанган, буластаган чоң сулуу, биринин кызын Айчүрек, белгилүүнүн бири ошол, белигиндай бет айдай, белгинде турган шуркуяй, акырын басып кеп баштап, мына ошондо чыкты эме, атаңдын көрү дүнүйө, жоо жок, доо да жок, кокуй төрөм, эмне дейсиң, жоболуңду баланын бөдөгөнүн сындырба, ата төрөм, эмне дейсиң, батам арак ичкен мас кезде, акылы сүйүк жаш кезде, ким ойнобой, ким билбейт, кокуй төрөм, эмне дейсиң, деп ошондой деген соң, өзүң көргөн Семетей кожолоңдоп кеп баштап, кокуйбайм деп баштап, мына ошондо бир эки эмчегине кол салса, колуң сулуу ыргытты, ал жердеги салың жок, айдап жүргөн малың жок, атаң Маназдан калган туудан жок, кадимки кыргыз тууган жок, кантесиз караң күн, күйөөсүздөй болобу, козоңдогон кокуй күн, сизди күзүө деген оңобу, атасынын төрүндө абайласаң ар ишти күрөсөндей болобу, деп ошондо Семенин колун сулуу ыргытса, мына ачуусу бек келип, өртөй көзү. Чайнады кашка тиш, кара жолтой көөдөк качырата чайнады. Атам күйбөгөнү гүл болуп, көргөнү каран түн болуп, ата билгени калган экен го. Мени таштап Күлчоро бул баланын өзүнө тигини калган экен го. Окуган кырды дейсиң, ороюңа чак билгемин. О дүйнө кеткен Маназдын ороюн сыйлап жүргемин, наадандыгын билгемин. А дүйнө кеткен атаңдын арбагын сыйлап жүргемин. Жер солкулдап дуу болуп, асман жарган чуу болуп, асман ачык, жер биркек, таң ошондой дуу болуп. Кече Көкөтөйдүн ашында, көп жыйындын кашында, көк жал Манас кабылан атаңдын көрө дүнүйө тизеси жерге бүгүлүп, менин атам акынган келген экен жүгүрүп. 91, 94, муну ошондо 1, 2, 6, 6000 наркызылды акынганга бериптир. Темиркандын шаарына тентип кеткен сен кандай? Теңгирим качан келет деп ата телмирип эле жүргөн мен кандай? Карагандын шаарына качып кеткен сен кандай? Кадырлаш качан келет деп мытам күйүп жүргөн мен кандай? Наадандыгың билгемин. А дүйнө кеткен Маназдын арбагын сыйлап жүргемин, ооролдугун билгемин. О дүйнө кеткен Шеретаң ороюн сыйлап жүргемин. Атаңдын көрү дүнүйө сансыз милек малайдап, кулду куруп, май чайнап, ошол кезде 1, 2, 10 миң деп кол кармап, кан ичинде дубаны кылган экен мен атам. Кырылып койгон алгандай, ошол дубасын күйүп, мен өзүм ороюн сыйлап, ушул кез карбебак этип ушинтип жүргөн мен кандай? Кокуйган короң койгон эгерден эки болбой кал деп, ошондо 1, 2 абасынын колун бекем кармап алды эми, Айкүлүктүн койнуна алып барып, 1, 2 базаңдаган кокуйдун батырдын колун салды эле. Мунун менен 1, 2 демеген жери эзилип, кетигери эзилип, сай сүйөгү болкулдап, дене бойдун барысы кутургандай зырпылдап. Муну ошондо Чүрөкө ыраазы болуп калды эми. Ак буудайдын унундай жуурулушуп алды эми, ак бөкөндүн кулундай суурулушуп калды эми, ободогу жылдыздай жошулушуп алды эми. Кое бербей 1, 2 моюндаша бастышып, болжолу жок жутташып, экөөгөн эки ашык коюндашып алды эми. Күлчоро туруп арага эпти тууган Күлчоро элдештирип салды эми. Ошол кезде дарайга жетелешип калышты. Баягы Кунгандын шаарына салып койгон эмеспи, көрдүң салган шаарына. Ошо дүнүйө жетпес карайга Акунгандын 1, 2 Айчүректин сарайга жабытташтан жардырган, көбөлсө көңүл кандырган, көрсөң кызык чоңордо. Атаңдын көрү каршы салбаган, карбадан барбаган, бечиге желбеген, бедер атадан келбеген. Өзүң көрүп отурсаң, ошо карагайдан угулган канчалыктар чогулган. Ошол кезде Айчүрекке догулган, ошондо да Чүрөктүн кара башын бир кудай ошол душмандардан согулган. Бүгүнгү күн бата, элдин асты дым жата, карап турсаң 1, 2 эл көрүнбөй түн болуп. Муну ошондо төтөлөп 40 келин, 40 кыз кыдыр ата бастышып, ортосунда Айчүрек оюн кылып, 1, 2 эл канкорду жетелеп, өзүң көргөн сарайга ойрон жеңген кирдеми. Атаңдын көрө дүнүйө ошол кезде оюндун бу кызыгын билдеми дейт. Шыңырашып күлүшүп, шыңкылдаша калышып, мына ошондо 1, 2 чоң тамаша салышып, дууга кирип алды эми. Аякпаган бир мүшкүл чууга кирип калды эми. Кызыкты көрсөң, мындан көр, чоң кызыкка салды эми. Мына ошондо 1, 2 адамдын мээрин кандырып, тубардан кылган көшөгө тустан кармап тарттырып, чогулуп улканда белден кылып салдырып, берендин көңүлүн кандырды. Атаңдын көрү дүнүйө ошол кезде 1, 2 өзүм тебетей жок топулсам, коржоңдогон кокуйгун ошол кезде төшөккө басып кирип алды эми. Муну ошондо Айчүрек королдой көзүн кылгыртып, койгойлоп атып кылдыртып, кылгалдой көзүн кылгыртып, кыстап атып кылдыртып, түртүп ийсе түйүлүп, түгөнгөн түрө жедиң деп, түп кыс болуп ийинип, кокуй белим деп, кокуй төрөң жедиң деп. Атаңдын көрү дүнүйө муну ошондо 1, 2 кошолоңду бейталай кош кыздыгын жырдырып, канкордун көңүлүн тындырып, ошол кезде 1, 2 он жогой, 10 жогой, ошол кезде бир тутам салып ийди, болжобой түп аягын болжобой. Ошол кош кыздыгын жырдырып, керегенин кош көзүн, кошолоңду бейталай кошун катса тындырып, кокуй төрөм белим деп, ата төрөм жедиң деп, атаңдын көрү дүнүйө канкордун көңүлүн тындырды дейт. Ошондо кебеселеп эл кең өттүк, кечилдин каны курбай. Алтымыш жайсан кенжеси, жонун айласын билген көй кашка, пендеден түрү бир башка. Айзакердин ыктыгул өзү жонун айласын ашкере билген моктугул. Астындагы караты, каратынын бар элең 18 000 аалам талкандай чалган адаты. Ал өкөнүн Коңурбай кыла жүргөн санатың сан жылкынын алдына салып жетип бир тозуп, көп жылкынын алдына көбүрөөк жетип бир тозуп, бир тозуп калсам деп, бир салсам деп, Маназдын көдөгүнан тип жүргөн сан жылкы ажыратып калсам деп, кандуу бетин карчалып, кара көзүн нур чалып, муну ошондо Коңурбай абаңдын жаманындай бара турган кезеги, 95ке илинип келип калган кезеги, кубула сакал чоң манжу чоңутуп чойкулуп, короздой майна коюп, көз айнеги балкылдап, көкөрдөй шуру таш төбөсүндө жаркылдап, мурутунун бир кылы майлаган балта сабындай, мурунунун чоңдугу кетилген тоонун кабындай, келбетин көрсөң момундай, өзүң көргөн коң төрө, кылган эшигиң төрө, кыялуу тентек чоң төрө, сан түмөнген жылкынын астына жете барганда, Маназдын уулу Семетей зың зың этип кенебей, 18 000 ааламды бучкагына теңебей, тегерегин карабай, теги жанын аябай, мүшкүл менен ажалдын ким экенин бойлобой, өлөмүн деп ойлобой, баш аягын бойлобой, акылга дыйкан зару күч Коңурбай келип каларын бул эгерден ойлобой, өзүң көргөн Семетей бирендин жайын сурасаң, бүчүлүгү бир тогуз бүчүлүгүн чыгарат, топчулугу бир тогуз топчулугун чыгарат, жакасы алтын, жеңиз жез, табылгы жакса чогуу өтпөс, Мараздан калган ак алпак, көөр топчу муштумдай, көркүн көрсөң ушундай, мунун баарын чыгарып, жажыбийип көдөндү жарыкты көдөн желдептир. Муну ошондо жанакы кебез белбегиң өтүк эми кечилдин каны Коңурбай Айзакердин ыктыгул ошо кезде биреки Семетейди көрүп тур, ата кудай берди деп, азыр кезек келди деп, чекенегинин кагайын, бир эсебин табайын, ата кыз талак жетимге киши өлбөс кордукту ушул жерде салайын, кабыргасын сөгөйүн да, көкөрлөп канын төгөйүн, 95ке келип ит менен бир чарпылашып көрөйүн деп, ошондо Коңурбай абаңдын жайама мындай алгара мен бир эки кезенчени байланып чобуп аткан жылкынын астын көздөй жайлады. Муну ошондо Коңтөрө кара жаак сулпу кор кармай калып мерип, эмегедей бир жерди теше чаап жиберип, каргадай башын чыгарап, кара башын чыгарап, калжайып калча турду эле, өзүң көргөн очогу кырмызы темир болоток кырбийип чок коюп, милтесинен от коюп, муну ошондо Коңтөрө кылган иши оңтөрө, кыялы тентек чоң төрө, муну ошондо Коңурбай биренди кудай ур деме, муну ошондо очогор өзүң көргөн кеңдичек бектит этип турду эле, алаңгыча болгон жок. Ошол кезде Семетей жарым бута келгенде баягы калча көрдөмү, ошол кезде Коңтөрөң кемердин бети деп, өпкөнүн быяк чети деп, жүрөгүнүн өзү деп, адам өлтө көзү деп, муну ошондо бир эки кырмада темир начогор илмеп келип алды эми. Ошол кезде жанакы эр Семетей биреңге момундай демек салды эле: ошондо атаңдын көрү Семетей кудай көргөзбө, тилден кетти көрдүңбү, тил тиктегенде ок тийип күндөн кетти көрдүңбү, очогор тийди боорунан от чагылды, төшүнө чырган салып бүгүлүп. Балам, чымындай жандан түңүлүп, өзүң көргөн арбыр кулап аттана түш демиюн. Жанакы өзүң көргөн бурлап, мунун жайын сурасаң, кумга туруп ташка өскөн кайыптан бөлөк, башка өскөн айнанайын жарыктык кулан менен кубушкан, кысай калын алгара тулпар менен туушкан. Өзүң көргөн капырдын каарын билип, бурула токурото чылбырдың урой тиштеп ал деме, оңорочу куйрукту арт жагына сал деме. Ошо жылган жылкыга аңырап эле кишенеп, жаныбар качып эле кирип бар демиң. Муну ошондо төрө кылган ишиң төрө, арысынчы көз ачык, өлмөйүнчө айын сөз ачык, айзагадан кылыктуу кул, жолун айласын ашкере билген мыктуу кул. Өзүң көргөн береки эл көк жалды ары бере которуп аралашып тур деми. Атаңдын көрү дүнүйө, өзүң көрүп шыпшанып калчана дайыр деми. Ошол кезде Коңурбай 60 катын алганын, ушундай бала көрбөстөн 95ке келгиче бала көрбөй калганын. Атаңдын көрү дүнүйө ааламда жок экен, шай колдогон шер экен, телегейи тең экен. Астын караң ак жолтой, артына жүрсө сан колдой, аябаган эр экен. Бизче каршы консочу, биздин бейгиндин уулу болсочу деп. Ошондо оң төрөң кылган иши оң төрөң, өзүң көргөн балага башын чайкап Коңурбай: «Атаңдын көрү дүнүйө, капа болдум момундай, кантип колум баратай, телегейи тең экен. Ошо өзүң көргөн бул бала аябаган эр экен, жекенеп элге курчанат, жетиминдей жол келсе, жекер алып кос алат, себил тону 84, серп алганы кызыл өрт, туулган экен балакет, туура кыйын шер экен, адам уулу мендеге бир жаралган эме экен, басууга жол барбайт, бадыреке кол барбайт», — деп. Ошондо оң төрө оодарылтып бир карап, өзүң көргөн көк жалды ошо чалкасынан түшүрүп, боор жагынан бир карап, аң таң калып шыпшынып, кудай бетин көргөзбө, акыл айрандан болуп, Коңурбай минтип турганда, өзүң көргөн Гүлчоро, шай колдогон шер чоро, ааламды муй кылган Алмамбет уулу эр чоро, атаңдын көрү дүнүйө, карап турсаң калчаны, көргөн экен сызыгын, билген экен баягы абаңа калган музугун тегеретип жатканда, мына ошондо Гүлчоро астындагы көк ала олбуй солбуй камчыруп, оң тетириги теминип, каарланып бакырып, атасы маназдап урган чакырып, оңусу болот учугуш мумакүлдү сырнайда, атаңдын көрү дүнүйө, тегерегин карабай, теги жанын аябай, абамды коюп мени ал деп, өлбөй тирүү жүргөндө немуразга жетейин, абакемин алдына курман болуп кетейин деп. Ошондо Гүлчоро көңүлү сөгүлүп, көзүнүн жашы төгүлүп, өптө көзү бек жайнап, каалгадай кашка тиш, калаяктан башка тиш тарсылдата бек чайнап, мына ошондо береки өзүң көргөн Семетей алдындагы көк ала, өзүң көргөн Гүлчоро олбуй солбуй камчыруп, оң тетири теминип, каарланып бакырып, маназдап урган чакырып, ошо жебеден мурун жеттилер Коңурбай батырды, чыккан актын түшү деп, өлөр жердин ушу деп, уңгусу болот сырнайза. Өзүң көргөн Гүлчородо илгич тууган кыз талак, ошол келип акыбай муштап келип өттү. Өзөндөн күйгөн өрт жаман, өзөктөн чалгандар жаман, карар болгон куу жаман, жакындан чыккан жоо жаман, койнуңда жүрүп билинбейт, катындан бөлөк душман жок, колуңда туруп билинбес, камчыдан башка тууган жок, атаңдын көрү дүйнө бок, бүгүн көргөн эртең жок. Муну ошондо карасаң, эреке. Казактын чачы кей, эң эле душман ал болуп, эмчек эмген канчоро, ок кадаган жол болуп, жамгыр кылып жототуп, жатасын төгүп душманга, так ошондой сыр айтып, кече күнү курсаң, Жедигердин Кыязга жер жайнаган кол болуп, колдундорум муз болуп, асман ачык, жер өлкө, адамдын башы чабышып, айданын башы кагышып, туу кармаган канчоро, туура жолчу ял болуп, кылычка таккан кындайтып, кыллагандан чындайтып, басарын тигип, Айкөлгө келген экен Канчоро. Муну ошондо карасаң, каса күтүп, жол тарып, так ошондо Кудай алыптыр, тирүү жол тарыптыр. Муну ошондо жанакы катыны менен иниси көлүнө шумдук салыптыр, этек ачып, жоо болуп, баш кесүүчү доо болуп, барда мүшкүл кылыптыр, Кыяздын колун жыйыптыр. Эмчек эмген Канчоро эзелден Кудай уруптур, эки кылбас иш кылып, жанакы турган Чачыкей эркелеткен канышы, өпкө алуучу жоо болуп, аны Кудай уруптур, сырын айтып кайрып, тайбурулдан айырып, мине турган тулпар жок. Муну ошондо Айкөлгө жамгыр кылып жатартып, жазалайга салыптыр. Муну менен Семетей айбек сөрүп, түн түшүп, аябай мүшкүл күн түшүп, караса көзгө илинбей, дүнүйөң үстү караңгы, жамгыр жаап бөгүлүп, бөксөдөн мөндүр төгүлүп, колоттун булут табалап, тоотонун башына ызгарлуу булут жабылып, чөп силкилдеп кыймырлап, асман жактан алты сай мөндүр шылдыргак, жандуунун баарын чыгымдап. Муну ошондо көрсөң, арактын баарын тыгындап, жөтүмөн түшүп, көз байлап, так ошондой болуптур. Муну ошондо Семетей ошо күндөн ушул күн караса көзгө илинбей, кайда экени билинбей, баркыса көзгө илинбей, батыш элдин жаңгызы кайда экени билинбей, кайра тарткычын жайды көргөндүгү билинбей, кадимкидей береки каса күтүп, сүйөгү кайда экени билинбей, мындай бир кайып тол деми, беринин кызы көк мончок, балдызың экен Шоркуя, көзү башын көргөзбөй, кулактан кылтал укпай, кайып кылып өтүптүр, кайып чын үңкүргө. Азгырган бойдон кетиптир, Семетей мына өлдү деп. Барса келбес чын жайын, кайран киши көрдү деп. Калайык кейип, журт ыйлап, кара кийип, кан жутуп, кадимкидей бет тытып, ата байкуш айтчу. Мына ошондо бир эки мүңкүсө чыкпас бир мүшкүл торго түшүп калыптыр. Ол жок атын бир болуп, обу жок мүшкүл чыр болуп, муну менен айтчу элек, айдай сулуу жеңгеңиз колго түшүп калыптыр. Жанакы тууган Гүлчоро, эгерде бизди оң кылбайт, мындай кылсаң согулбайт, жалдуу байтал мингизип, жанды төгөт бул чочко, жана жерден иш жарып, канды төгөт бул чочко. Ак марал да буйгулат, кезген жерим буйгулат, көк марал да буйгулат, көрүнгөн жерим буйгулат. Муну мындай кылдык деп, өзүң көргөн чоронун оңдалы менен солдалы экөөнү катар жоюп тур. Жылкычы башы Каракул, Каракулдун өзүнө Гүлчородой байкушту мына отунчу кылып коюп туруп, Айбек сөрүп, күн өтүп барат, энече жүрөтүп, тоо жоголуп, дөң болуп, көл жоголуп, саз болуп, атаңдын көрөдү күнбөш көрүп, күн өтүп барат, нече жыл өтүп, адам заманында болуп туруп, агаң Семетейдин жогуң айтпай койсок болобу, так ошентип жоголуп, атаңдын көрү караса көзгөн билинбей, кайда экени билинбей, кайып эле болгон жер ошол. Мына ошонун баарысын айтып эле берген мен ошол дейт.